Ардақты достар, біз эфирімізде ұлантамыз, мықты қонақтарымыз бар, екінші сатымыз, НТС телеканалы, таңшала программасы жоғарыда айтқандай, студиялыстан орын алған айымдар қонақтар болса, мен таныштыра тілем, бірақ тілекке қарсы бұл жоқ қонағы өз мұрзалардан келіңіз, кесіптеш кезекті сізге өрейін. Аға, біздің кейінгі майкеш өстағы, дәл ұшыл шығармашыл жатты жүрген мықты инсан. Негізі бұл мұрзаның таланты аябай көп екен. Бұл туралы интервью жүрісінде кеңінірек көп кеп қыламыз. Бізде қонақта сол Ырчы мырза Жылдызбек Жұмабаев. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Атаңыз менен қандайсыз? Фамилияңыз мағыш екен, неге естіш? Ауа, аламыз Жұмабаев, Жылдызбек Жұмабаев. Совпадение осы ретте. Аябай ұқсас екен. Чоң рахмат. Сіздерге қуанышыма таң, жалпы көрушілерге қуанышыма таң. Құш келіпсіз студиялысқа. Қанша жылдан бері шығармашылықта әлек болып, шығармашылықтың жүгін көтеру алып, мәдениетке ақырындан қызмет қым жүріз? Негізі аттанған ұстаба мектепті өткіндан берілі оқытқан өтшіріз. Мұрат Алгүргеев атында музыкалық оқшы ойын аяқтап, азыр ұлттық консерваторияда Елдігірді бөлімінде алып жатқан жүріз, павильонге жоғарылатып. 6-7 жыл оқылды. Толығына? Демек, сізде мұндай тұрбай бәд, практикамыз білім көгінші ролін өттіру. Теория, ғай? Азырынша ғолдан келісінші бағашты отырап жатпыз. Азырынша уақыт бар оқығанғанан бұл бұл қалшы мүмкін тұрау. Сіз сегізді бұл қалшы келет. Сон, негізі бізнес студияға аябай көп этнорчылар келет. Кесіпте шықолымыздарын көтіру алып, қырғызша кейін алып, мен сізді бүгін өзгөтші домбырамен көріп отам. Бұл қазақ елінің ұлттық музыкалық аспабы. Домбырада ойнайсыз, ырдайсыз. Домбырамен ырдап әрін дедім. Негедір бүгін күші басқа аспаптармен келсем болмаған аның. Негедір домбырамен ырдам келді, батын атпай сүйірларында қойды. Басқа аспаптармен. Да, басқа қайсы аспаптармен ойнайсыз? Қайсы инструмент ойнайсыз? Аккордеонды ойнайсыз, қомсыз ойнайсыз, пианинода, гитарада, домбырада. Анда, сұрауымында болсын, қайсы аспаптарда ойнай алпайсыз? Жоқ, қысқарат болып болыш керек ол ба? Бөлініс пе жоқ, жоқ. Оғыз қолымыз бар, чопо-чор бар мұны өресі? Анда, сіз мультиинструменталист тұрбайсыз ба? Жалып келіңіз. Біздің бүгін жанду бияқа отырып алып, жанду ұрдап рейінші бір көрармандарды бір чоғырдан жүр, түнменен таңатпай деген олар ұршығыз болған жоқ. Құшыл сөйіптен Жылдызбек мұрза домбырасын қолын алып, анда алғашқы музыкалық шығармасын атқарып берсін. Біз болса ұлып, жақшы бір музыкалық шығарманы атқаралы. Домбыра негізі қызық сізге? Аябай қызық. Мен бірінші жолы көріп отырдым бізге. Оқиғасынан кейін аябай қызық. Ол мен де бірінші ол студенттерден жанды үнмен оқытам. Қайсы шығарманы атқарасыз? Жалпы қырғыз еліне келін болған қазақ елінің қызы, Майра Керім қызы Апаусын, бізге Апаус. Сезін жанар деген шығармасын бұрыстанып отырады. Өзіңді кейде көрім түш
Чалар болсун. Мен рай явай берилип кеттир мен. Кош ордап кеттиңиз окшойт, э? Ооба. Бийик 2-нчи голос алып турдуңуз ошол үчүн да, э? Сонун Жылдызбек Жумабаев, рахмат айтабыз жандуу үн. Эми болсо, кесиптешкандай десиз. Жылдызбек мырзанын балагесине барып келели. Балалык кыялдарга, э? Ырчылык кайсы тараптан келген экен, үйдөн ким ырдайт экен, баардыгын сурап айтыңыз. Негизи өзүм жөнүндө да таанышта кетейин. Нарын облусуна караштуу Жума районунун Кызарып айылында 1999 жылы ошо эң мыкты ата эненин үй бүлөсүндө жарык дүйнөгө келгенбиз. Ошол жактан 11 класста окуп мектепте бул жакка келип негизги кичине кездештен эле апабыздар дейт, атабыздар дейт. Беке чогурдап жүрүп калат, бирок үйдө эле атабыз. Байкелердин баарлары да айтышкаларды көрүп чыктан айтканда үйдөгүлөрдүн ушул чыгармачылыкка болгон сый урматы өтө өзгөчө. Ошон үчүн ушул жолго келдик. Балалыктагы аял болчу, буюрса дагы алдыдагы баса турган жолдор көп. Ырчылыктан башка дагы балалыктагы аял бар беле? Бар болчу. Айтканда эмне болот? Негизи спорт, бокс менен кетем деп аябай кыйылганчумун. Ырчылыкты дагы, анан спортту дагы алып кетем деп машыгып баштап койдум. Болбойт ал жака, э? Ал жака. Жакшы. Инструменттерди кайсы жылдардан баштап ойноо баштадыңыз? Негизи ушу музыкага болгон сүйүүмдү дагы үйдө байкелерим айтпай кетсем да болот. Гитара алып беришип, тууган күнүмө куттуктап. Анан ошону кызыгып үйрөнүп, бир кичинекей нерсе үйрөнсөм эле аябай мындай мотивация чыгып берип, аябай сонун. Сен да бар турбай, үйрөнүп турбайсың, болот турбай деп анан ошолор жана улам. Улам бир аспапка секирип эле кызыгып үйрөнгөн. Соңку аспап кайсы болду? Соңку аспап домбырага. Домбыра болду го? Домбырага атамдын аябай каалоосу аябай күчтүү. Ошо атам айтат, айта берчи, домбырада черсең сонун болот. Домбыра черип көрүүдөгөнүн уккусу келипчи турбайбы атаңыздын, э? Канча убакыт кетти да ушул домбыраны үйгө салып үйрөнүп? Домбыраны бир жыл керек болду. Бир жыл. Бир жылда атап калгансыз, э, домбыраны. Анан үй бүлөдө жана баарыбырда айтып атпайсызбы, бирок профессионалдык деңгээлде сиз эле чыгып атасыз, э? Калгандары өзү үчүн той докурларда ырдап коюшат. Кесиптери башка. Кесиптери башка. Кайсы жатта болду экен? Такыр эле чыгармачылыкка тиешеси жок. Бирөөсүнүн тиешеси бар. Кичинекей карындашыбыз аябай жакшы ырдайт. Ошо бир чогуу болуп жүрөт. Бирөөсү ушу тилинде иштейт. Беш бир туугансыз? Беш бир тууганбыз. Беш бир тууганын канчанчысысыз сиз? Төрт эркек, бир кыз. Төртүнчү эркек. Эң эле эркеси. Эркектердин эркеси турбайсызбы? Эркектердин эркеси. Кээде кыздан дагы эркек болуп кетебиз. Эстеш кандай кылалы? Жандуу музыка болуп атпайбы? Жандуун дагы бир музыкалык чыгармасы жаналабыз. Көрөрмандар дагы күтүп калды окшойт. Же болбосо жаңыдан гана толкунубузга кошулган биздин көрөрмандарыбыз болсо, ардактуу теле көрүүчүлөр, НТС телеканалы таң шоу программасы коногубуз жаш маданиятка кызматка баштаган инсан Жылдызбек Жумабаев жана таңда бизге жакшы бир жандуу музыкалык чыгарма атап берди. Азыр дагы сурап атабыз. Кайсы чыгарманы аткарабыз? Жаңыраак отуруп чогултсаңыз да болот. Ырсай Абдыкадыровдун Сенин назик мээримин деген чыгармасын тарбелеп деп турат. Thank you.
бор койду нүнүнө. Ашык болсом мен таланын гүлүнө. Анда күчтүү касиетиң бул сени. Алып келген аппак таза татулугуң бул сени. Ыргайланган ысык сүйүп алына. Ыргайланган ысык сүйүп алына. Чаулар болсун. Негизи бир мен үчүн. Көбүнчө домбура черткендер, гитара черткендер баягы биздин легендарлуу инсандардын чыгармаларын көп сала бербейт да. Жоопкерчилигинен коркушат. Балким жоопкерчилигинен коркушат, же болбосо эми ал обондорду бузуп алуу кыйын да. Менимче ошол себептен сизден сурайын дегеним, жанагы гитара чертсеңиз же башка инструмент чертсеңиз, домбура болобу, комуздан башкасына, эми комузга көрүшөт го биздин ырлар анан. Жоопкерчилик. Же ошонусу менен эл көп салбаган үчүн баягы айтып коет го, элдин баары алтынга казып атса сен көрөк сат деп. Негизи ар бирдин өзүнүн характери болот го, өзүнүн образы. Ар бир аспаптын да ошондой эле. Анан өзүбүзгө жаккан эле салып көрүп ошол менен ырдагыбыз келди. Түшсөлөр дай бересиз. Түшсөлөр дай бересиз. Сонун мындай кылып алам да, кичинекей жерине барып келдик. Жанысбек мырза жалаң музыкалык чыгармада, музыка тарабында билим алып атыптыр. Чыгарган ырларыңыз боюнча, ырлар боюнча жазылып аткан ырлар, же болбосо автордук жазып аткан ырларыңыз ошолор боюнча турса. Негизи мына 4-5 жыл мурун жаңы ошо музыкалык окуяга тапшырып атканда энергия күч болуп э? Энергия күч болуп баягы өзүбүзгө да кызык болуп анан өзүбүздүн авторский чыгармадан жаздырып көргөнбүз. Азыр интернет баракчаларында бар, кичинекей кезинде деп коем. Анан эми баягы билимди жогорулатып, анан буюрса эми кайра киришели деп атабыз. Пландар чоң. Пландар чоң буюрса. Дагы бир чыгарма кылсак боло турган бизде убакыт. Каршы болбосоңуз. Убакыт бар бизде э? Ооба. Болсо анда. Убакыт болбосо дагы созуп турганга даярбыз. Агер чыгарма болуп калсак деле болот окшойт. Кайсы чыгарма? Балким шаңдырак чыгарма калабыз. Балким шаңдырак, балким. Бирок негизи домбурага көбүнчө черткендер көбүнчө казак эл. Мукамдуу ырлар. Туугандарыбыз
элдин ырларын көп салат да. Үйдүн атам күлөрөт. Бырдап атканда көзүңдү ачып бир да уктап каласың деп. Байкасаңыздар керек, бирдап атып эле көзү жумуп кетет. Ансанда дагы бир ушундай көзү жумуп алып дагы ушундай жай чыгарган аттар берейин. Чаулар болсун. Сонун музыкалык чыгарма. Эмне ошо баягы лирикалык жанрда чыгармалар түшкөн үчүн, ошол жайрак болгон үчүн, же болбосо жан дүйнөңүзгө жаккан үчүн гана ырдайсызбы же? Жүрөктө аябай сүйүү оргуштап турган мезгилиби? Жок, шаңгыларды ырдайсыз, бул аспаптын биринчиден ошол характери ошол керек. Ар бир ырдын мүнөзү, анан кийин ар бир аспаптын мүнөзү, ар бир адамдын мүнөзү. Бар айкелиш, айкалаш келип, анан көрүсө, сиз жакшы чыгат окшойт, э? Катар айтасыз. Биздики кандай болуп калат ошондо? Биздин жумушубуз болот. Бар мүнөзүбүз. Сонун, биздин да кылалы. Акырындан эркин микрофон берип, Жылдызбек мырзага акырдан студия алыстарыбызга көрсөтсөк болот экен. Келиңиз, сизге эркин микрофон болсун. Жалпы көрөрмандарыбыз менен болгон. Дагы бир жолу амандашып, кутман таң каалап койсоңуз. Азыр эле кошулуп аткан көрөрмандарыбызга алар болуш керек. Жакындарыңызга салам жолдоңуз. Кутмандуу таң. Маанай деп өзгөчө сонун. Ар бир аткан таң жашоону жаңыдан жасалганга мүмкүнчүлүк берип калып. Ансаңары бүгүн таң атып эле сиздердин куттуу жаркыраган студияңыздар менен чогуу күнүңүздү баштап маанайыңыздардын сонун. Ошондуктан жалпы көрөрмандарга жагымдуу маанай, позитив жашоо, ийгилик, эл жүрүп тынчылык болсун. Сонун тилектер. Сизге дал ушул нерселерди каалайбыз, чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз, сиз жаратуучу ийгиликтер али алдыда десек болот. Үнүңүз сонун экен, керемет.
Таңерте жандуу менен чыгармакка кандай сонун эгеспи? Анын үстүнө келген коноктору айтырат кой, бир аз үнүн жабык анан бир аз тамак ооруп калыптыр дегилечи. Биз алып баруучулар негизи үнүм жабык, анан тамагым ооруп калыптыр же болбосо костюм бир нерсе болуп калыптыр деп эле алып бара беребиз го. Стел болбойсуңар узун кыйып э. Жылдызбек мырзага рахмат айталы. Дагы бир айта кетчү нерсе кесиптешим. Маекти бүтүрүп туруп сюжетке өтөйүн деп атат окшойсуз. Дагы бир айта кетчү нерсе кесиптешим. Башында айтпай эле койду аткан, бирок айта кетпесем болбос. Ушундай таланттуу инсан кимдин иниси болду экен деген суроо жаралды. Байкес аябай таланттуу шоо. Эң кесиптешим Абаз Жумубаевдин бир тууган иниси болот Жылдызбек мырза. Сырткы келбетиңиздер окшошпойт, бирок көпкө карап отурсам кээ бирки жерлериңиздер окшоп кетет экен. Көптөн бери жолуга элек саламдашып коелу. Кандайсың, жакшы? Бирок бир нерсеңиздер окшош экен, экөөңүздөр тең чыгармачыл кишилер, экөөңүздөр тең чексиз таланттуу инсандарсыздар. Болсо жогоруда айтып өтпөдүбү Жылдызбекке атебиз аябай чыгармачылыкты баалаган ушундай инсан деп. Анан өткөндө жогоруда айттым эле, сиз сурап калдыңыз эле, аябай сырдашкан инсаныңыз ким деп. Анан айттым эле, өзүмдөн бир аз күч ээним бар, ошол эң сырдашым деп. Бар болуңуз Жылдызбек мырза, аман болуңуз. Сиз да ушундай ойдосузбу? Албетте. Сырларыңызды айтасызбы? Байкелерим. Мындай караганда сырттан сиз аябай токтоо экенсиз, мен кесиптешим болсо баары сыртында да. Негизи байкем көзүнүн характериби эки башкача. Эки башкача. Байкем үйдөн көбүрөөк түнтүрөк, көп сүйлөбөйт, көп күлөрбөйт. Мен үйдөн болгон болушунча ачылып сүйлөп, эң эле эркеси ыйлагы деп коем. Эң эркеси ошо үйдөн көп сүйлөп, көп ачылам, а мындай билбейм балким характер. Эки башкача. А эл алдында байкөздүн характери башкача. Гүл гүл деп айтып атканда ошо. Сонун. Анда биз программабызды улантып алып жатып көрүүчүлөр, НТСВ каналы таң шоу программасы коногубуз Жылдызбек Жумабаевге рахмат айталы дагы. Гүлүм айыма көз акырын адамдарыбызды улантып берели, биз менен бирге болуңуз, дагы убактыбыз бар.